Мен баягы ушундай жакшы ишим ийгиликтүү жүрүп аткан убакта, анан мен конокко кетсем, командировкага кетсем, отпускка кетсем, обязательно адресимди айтып кетем. Себеби кайда жүрбөйүн, мени все равно таап келет. Москвада эс алып жүргөндө бир жолу айдап чакырып келди. Анан ошол көлдө эс алып жүрөм, Алтын кумда эс алып жүрсөм, түнкү саат 10дордогу 10до ошо көлдүн райком биринчи секретары, анан биздин райондун главврачы келип калды. «Маметов, биз сизди издеп жүрөбүз бир таптан бери, ушул жакта экениңди угуп келдик». Эмне сездим да, чакырып келген. «Эмне болуп кетти?» — десем, «Сизди министр Петросян издеп атат деди. Кошоевдин атасы ооруп калыптыр, срочно келсин деп атат», — дептирчи. Петросян өзү звонить этип калды. «Мамбет, ты где находишься?» — деп, өзү ушундай сонун жакшы көрчү элем. «Ой, кичине эмне, отдыхать этип жүрөм», — десем, «Ты немедленно азыр чыккын, келгин», — деди. «Кел, Кошоев», анда Кошоев председатель Верховный Совет болчу, «атасы ооруп калыптыр, ушу кыйын болуп атат, хирургический оору көрүнөт, тез кел», — деди. Мен даяр эми, ал чакырганда мен всегда минут ушу замат эле жөнөчүмүн. «Мен готовмун», — дедим. Ал райком машинесин берет, ошо келди. Анан эле сразу Кошоев алды телефонду. Кошоевди мен көп тааныш эмес билем, анда жашыбак. Айтты: «Мамбет, ушул абышка катуу болуп атат, өзүң келип көрүп келбесең болбойт». «Мен даярмын», — дедим. «Азыр райком транспорт машинесин берет, мүмкүн болсо чык». «Мен манам чыктым азыр эле», — дедим. Райком сразу машинесин берди. Жаңкы биздин главврачка айттым, анда Сокен байбичем экөөбүз эс алып атканбыз. Айттым: «Ай, барып аялыма айтып кой, кетти», — деп. Эми Сокен көнүп бүткөн, мени любой убакта чыгарып кеткенде, ал бечара кийин өзү көнүп бүткөн, кетерде эле «Ак жол, ишиң ийгиликтүү болсун» деп калчу. Ошону менен түнкү саат 10дон өткөндө чыктым Алтын кумдан. Тиги райком машинеси эле, анда анчейин эле жакшы машина жок, шалдыраган эме экен. Ушу таң атканда келдим го Бишкекке, Фрунзеге келдим. Түз эле ошол спецполиклиникага бардым. Тиги Кошоев мына ошондо жатат деди. Барсам, уже таң атып, врачтар келе башташыптыр. Түз эле ошол врачтар менен Кошоев абышкага кирдим. 80дерге барып калган абышка экен, жоош киши экен. Көрсөм, 3 күндөн бери ошол жерде жатат экен, капельница коюп атып дарылап атышыптыр. Врачтар айтты: «3 күндөн бери приступ снимать эте албай койдук», — деди. Курсагын карасам, курсагы тырсыйып, даже көбөп чыккан, кол тийгизбейт. Температура, пульс ушундай тез тез согуп атат. Абышка айтты: «3 күн болду, булар аракет кылып атат, басылбай койду, айланайын балам, кыйналып атам», — деди, «кыйналып атам», — деди. Анан көрүп, мен көрдүм, баягы өтүндө таш бар экен, ал өтүшүп кеткен. Айттым: «Аксакал, кичине ооруңуз өтүшүп баратыптыр, только операция, өтүңүздө таш бар, операциядан башка эч дары дармек бербейт. Мына 3 күндөн бери дарылап атыптыр, ал жардам бербейт», — десем, «Балам, өзүң бил», — деди, «өзүң бил, мен кыйналып атам». Ошондон бияка өзүбүзгө неотложный хирургия которуп келдик. Которуп келдик. Анан келгенден кийин сразу Темирбек баласы келип калды. Көп тааныш эмес белем, сүйлөшүп айттым ушундай ушундай десем, эми ал түшүнгөн киши: «Мамбет, өзүң бил», — деди, «өзүң бил». Ошол заматтан операция жасадым да. Өтө огромный, огромный, шишип, чирип, мына жарылайын деп калыптыр да. Операция удачно, жакшы болду. Операция бүтүп, анан жаткызып койдум. Көл эс алып калды. 4-5 күн ушул жерде жанында жатып калдым да. Анан баласы Темирбек айтты, бул өзү сүйлөбөгөн киши, сүйлөбөгөн киши дейт. Мен эми абышка кемпирлер менен эртели кеч баягы настроениесин көтөрүш үчүн тамашалай берем, тамашалай берем. Унчукпайт, анан айтып жүрбөйм. 4-5 күндөн кийин, эгер айыгып баратса, температурасы басылат, баягы операция жасаган жери оорусу басылат. Ошон үчүн көзүн айтып атпайбы, кирип барганда эле биринчи жаркырабыш көзү, жылмайган мүнөзү ушундай көрүнөт, ушундай көрүнөт. Баардыгынан кымбат ушул да. Жакшы болуп калыптыр көрүнүп. Анан көрүп айттым абышка: «Баардыгы нормально», тиги деп. Анан тамаша кылдым. Абышка: «Сиз падышанын атасысыз. Менин угушумда эки үч аял алыпсыз, эки үч аял алыпсыз. Анын ичинде татары, кыргызы бар дейт, ар кимиси бар экен дейт. Азыр бойдок экенсиз. Эми бул жерден аман эсен айыгып чыгасыз, буюрса, жакшы болуп калдыңыз. Мен сизге эми аял алып берейин». Унчукпай, мындай мурутунан жылмайып күлүп койду. Айтты: «Мамбет балам, азыр мен бирдеме айтып берейин», — деди. «Бир бука сазга тыгылып жатыптыр дейт. Жээктен музоолор өтүп баратыптыр дейт. Бука башын көтөрүп музоолорго: „Эй, энеңер кайда?“ деп башын көтөрүп мөөрөйт дейт. Музоолор айтып жооп берип атат дейт: „Эй, биздин энебизди эмне кыласың? А дегенде алдыңкы баткактан чыгып алсаң өзүң», — деп айтыптыр дейт. Эми оозумду ачып таң калып калдым, эмнени айтар экен, эмнени айтып аткан. Ушундай укмуш киши экен. Анан: «Анысы кандай?» — деди. «Анысы кандай? Мен бул жерден чыгайын», — деди. Баткак. Ойбой, таң калып эсим алып калды. Эми ушундай укмуштай айтты да уйку. Ойбой, бабушка кеп бар экен дедим. Ошону менен бир жума жанында отуруп, анан көлгө кеттим эс алганы. Кийин балдарга табышып кеттим. 10-15 күндөн кийин үйүнө чыгып кетти. Бир айдан кийин келдим. Келсем, Темирбек баласы звонить этти: «Ой, маке, бу абышка менин жанымды койбой атат. Эмне болуп кетти десем, эмне, кайра ооруп калды, бир бале болгон экен, чочуп кетти. Эмне болду десем, жок, тиягы баардыгы жайында. Мамбет бирдеме айтты эле. Мамбеттен сурап, ошону байкаштырсаң эле», — деп айтат. Эмне экенин ачык айтпайт дейт. Ой, эмне деп эле ойлоп, ой, эмне дедиң эле дейт бабушка. Бабушкага эсимде жок дедим. Жок, ойлоп көрчү, барсам эле мени сурап кыйнап атат, Мамбетке сүйлөш деп эле. Анан бир аз күндөн кийин дагы эсиме түштү ошол өзү айтканды. Ой, Темке, мен кемпир алып берейин деп койдум эле дедим. Окуй, окуй, ошону айтып аткан турбайбы бул абышка дейт. Анан мен айттым: «Ошону айтып атса, атаң тың экен дедим, тың экен, алып бериш керек». Ой, мака, койчу, эми 80ден ашкан киши, кайдакы кемпир, тиги жөн эле кичине алжыгансып атат. Жок, ал жок, бул кишинин ошол айткан сөзү мени эмгиче таң калтырат дедим. Анан кийин: «Өзүң барып сүйлөш, менин жаным койбогой», — дейт. Анан үйүнө барбадымбы, бардым. Барыпсам, жакшы, абдан учурашып, баягы ооруган жери жок. Анан сүйлөшүп отуруп абышканы айттым: «Абышка, мен ошентип айттым эле, ошол көңүлүңүздө экен, чын эле көңүлүңүз барбы?» — десем, «Алып бергиле», — дейт. «Алып бергиле, алып бергиле, мен жакын отура беремби?» — дейт. Эми бунун баары тамашадан башталган да. Анан эми болбойт, карыдың тигүү деп айтыш кыйын да. Көңүл кылып айттым: «Мен сизге убада кылдым эле, ал убаданы аткарам. Мен эми сизге ылайыктуусун табайын, ага чейин сиз чыдап туруңуз», — дедим. Бечара абышка «Макул», — деди, «Макул», — деди. Апей деп таң калып калдым да. Эми караганда болот ушундай. Анан Темирбекке айттым: «Ой, абышка көңүлү бар экен, аракет кылып бирдеме алып бер». «Ой, койчу, Мамбет, койчу, кайда абышка, өзү араң турган эмеге», — дейт. Анан ошентип жүрүп, кийин айттым: «Абышка, издеп атам, буюрса, жакында болот», тигүү деп отуруп, анан. Ошондон кийин бир топ жылдан кийин өлдү, ала албай кетти. Анан эми ушундайды да бир эсиме келет да. Мен өзүмдүн эле чоң аталарым, кемпири өлүп калган жок, тың эле, башка эле. Отпускка барсам эле, балдары мага айтат да: «Менин сөзүмдү кичине укчу, бабушка менен сүйлөшө кетиңиз, кемпир алып бер деп эле жанымда койбой атышат», — дейт. Кыздары, балдары келип, ой, жөнүндө тамаша кылып, жок, чын айтып атат. Анан бардым бабушкага. Барып: «Ай, чоң ата, тың киши эле, эми ушундай оюң барбы?» «Алып бергиле, алып бергиле, ушинтип эле отурамбы жалдырап?» — дейт. Апей деп, анан макул дедим мен. Макул, аракет кылалы, биз издеп көрөлү. Эми баягы уруштан кийин, анан кийинчерээк, баягы илгери бечара кыздар Үлүбай абышкага кетчү эле да, кыздардын корунду ошондо. Анан кийин түшүнүп калып, вообще абышкаларга аял, кемпир табыш өтө кыйын болуп калган. Анан мен кеттим, издештирейин тигүү деп, успокоить этип. Анан кийин ошол тээ аркы башка айылда кызы турчу эле. Ошол айылда бир кемпирге сүйлөшүптүр. Бойдок кемпир экен, бала бакырасы жок. Сүйлөшсө, ал кемпир макул болуптур, макулмун дептир. Анан баласына звонить этет: «Биякта бир кемпирге сүйлөштүм, макул болду, атамды кийинтип жиберчи», — деп. Кийинтип, жууп, тазалап туруп, атка мингизип жөнөтүп жиберет. Абышка барып, тиги кызына кезикпей, түз эле ушу кемпирдин үйүнө барыптыр да. Аттын үстүнө түшүп, зыңкыйып туруп, анан сүйлөшөт да. «Балдар сүйлөшкөн экен, мен ошон үчүн келдим», — десе, кемпир деле айтыптыр: «Мен деле эми макул болдум, бирок огороду бар экен өзүнчө, 20 толтура картошка айдаган, бул картошкамды казып алайын, андан кийин макул», — дептир. Абышка аттын үстүнө туруп, шылтоң эле ошо картошка. Ошол аттан секирип түшүп, атын коюп, чечинип, кечке картошка казат, кечке картошка казат. Анан үйүнө жатып калыптыр да. Анан карыган киши эртең менен «Ой, белим» деп кыймылдай албай жатып калыптыр. А кемпир деп эле экен да: «Жок, сен жарабайсың», — деп, туугандарын чакырып, бабушканы тургузуп, атына мингизип жөнөтүп жибериптир. А кийинки жылы барсам, балдар айтып, боорум десди, сразу эле абышкага жеттим. Чуркап барып абышкага: «Ой, чоң ата, эмне болду? Ой, сыр алдырбай, аттан түшпөй зыңкыйып турбайсыңбы?» — десем, «Тездете коеюн деп эдим, тездете коеюн деп, тездете кой, кечке картошка, эртеси итип албадым, кыймылдай албай жатып калдым, ой, боорум», — десип калды. Эми мындай болот. Баягы илгери бечара абышкалар токол алып, тиги бул чындык, мен айтып жүрбөймүн как врач катары. Эркек бул жагынан карабайт, эгер ден соолугу болсо, бул жагынан карабайт. Баягы 70 бай, 80 бай деп, 70инде, 80де жагылган жаш аял токолдорду төрөгөндөн, ошон үчүн атын койгон. Ошол илгери мен кийин врач болгондо түшүнөм да, 70, 80 карап эле калган. Ал убакта эмне, баягы турмушу түзүк, кыйынчылыкты көрбөгөн абышкалар малын ойлойт, үй бүлөсүн, башка эч жака башын айлантып, башы кыйналбайт. Анан азыркы жаш өткөндөр чокусун алабы деди, круглый сутка уктабайт, круглый сутка кызмат, чарчап келет, эсоп, тияк биякты ойлойт, аял ойлогонго убактысы жок. Ошон үчүн азыркы жаштар мүмкүн эртерээк иштен чыгып калган ошол деп. Азыр кийинки күндө 70 бай, 80 бай дегенди укпайсың. Эми ушундайлар болот экен. Эми эркекке ден соолук берсе, бул жагынан айтып атпаймынбы, бул жагынан карабайт. Бул тукуму, жанакы сперма деп коебуз да, любой жашта тукум өлбөйт экен, өлбөйт. Ошол.